Бир жума мурун, бир апта мурда Ысык Көлдө Асман шаарын куруп баштадык. Ал шаарды биз башында жөн эле шаар катары курабыз дегенбиз. Кийин чет өлкөлүк өнөктөштөрүбүздөн сунуш түшүп, көлдү булгап албагыла, абдан баягындай жакшы көл бар экен, ошон үчүн жашыл шаар салалы деген сунушун бир жылдан бери кайра долбоорлорун башкача жасап отуруп, мына бир жума мурун башталды. Ал шаардын ичинде дагы электромобилдер, электробустар гана жүрөт. Ал шаардагы ошол жанагы шамалдан, күндөн, анан кадимки эле гидрогэстерден алынган электроэнергия менен жагылат. Эч кандай абага мындай бир пайдасыз зыян заттарды бөлүп чыкпаган шаар болот. Мына ушундай иштерди жасап атабыз. Урматтуу президент мырза, биздин демилгелер сиздер тараптан колдоого алынып, биргеликте үммөтүбүздүн бекемделишине салым кошоруна ишенимди билдиргим келет. Мындан тышкары, Кыргыз Республикасынын Ислам өнүктүрүү банкынын кезектеги жылдык жыйынынын жана араб өнүктүрүү фонддорунун катышуусу менен тегерек стол өткөрүүгө талапкер катары кароону сунуш кылып кетем сиздерге.